Урматтуу айымдар, урматтуу асылзаадалар, жаз майрамыңыздар менен чын ыкластан куттук жолдойм. Таң кыш үдүрүмдүн тунугундай ден соолук каалайм. Муңайымдын кылапаты сиздерге эч келбесин. Турмуштун бир таттуу балын татып, өмүр менен сапарлаш болуңуздар. Ушул марпирим жакшы ойлоруңуздар орундалып, үй бүлө, ага тууган, бала чака, жекжат, жаркыраган бир элиңиздер менен бар болуңуздар. Жакшылыктын жамгыры алпейим жаап, жан дүйнөңүздөрдү бир дайым жаркыта берсин. Мезгил сиздерди бир картайтпасын дээр элем. Чындыгы, 8-март сиздерге себепчи гана болбостон, башка күндөрү да майрамдык жүрөгүңүздөр ак толкундай ташый берсин дээр элем. Баарыңыздарга бир көөнөрбөс жана бөксөрбөс бакталайды сунгум келет. Ааламдык оттуу жүрөгүңүздөр жаркып, нурданып, энчиңиздер бир ырыстаалай бакыт болсун дээр элем. Ишиңиздер ишенимдүү жарык болуп, илдет сиздерден алыс болсун. Бакубат жашоонун ачкычы сулуу жүрөгүңүздөрдө. Жакшылык үйүңүздөргө жамгырдай себелеп, өмүр менен удаалаш болуңуздар, өмүр менен бир сапарлаш болуңуздар. Коломтонун отун өчүрбөй, жүзүңөрдү ай жаркын гүлдөр орой келсин, жүрөгүңүздөрдү ак нур гүлдүү маанай уялай келсин. Жаз айындай ушундай сулуу, жаз айындай ушундай улуу болуп, бир жашоонун отун жандырып, ар дайым эсенчиликтин ээси болуңуздар. Баскан изиңиздер гүлзарга айлансын. Ошол гүлзарда Кыргызстандын эли менен бирге бололу. Дайым бар болуңуздар, урматтуу асылзаада айымдар. Терең урматым менен, Гарба Орозматов.